Бишкекте талапкердин өкүлү добуш сатып алууга шектелүүдө. Кара кечеде абал тынч. Көмүрдү арзан баада сатуу уланат. Бишкекте коронавируска каршы кайталап эмдөө башталды. Саламатсыздарбы? Назарыңыздарда Бизон медиа порталынын айтмакчы программасы күндүн маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бишкекте бүгүн 17 ноябрда бир мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкердин өкүлү добуш сатып алуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. Это же хулиганство! Получите 15 суток! Учтите, я буду жаловаться! УКМК кайсы талапкер экенин ачыктаган эмес. Шектүү кылмыш жаза кодексинин 92 беренесинин негизинде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кармалды. Атайын кызмат шайлоочулар арасында акча каражаттарын бөлүштүрүү учурунда кармалган адам Бишкек шаарынын бир мандаттуу округу боюнча талапкердин биринин СМО аттуу ишенимдүү адамы экенин билдирди. Сейчас я вытащу. Избиратели. Кандидаттын жакын тууганы болгон СМО шайлоо мыйзамын бузуу менен Бишкек шаарынын райондук жана үй комитеттеринин айрым төрагаларынын мыйзамсыз үгүт иштерин жүргүзүүгө, шайлоочуларды акчалай сыйлык алуу үчүн сатып алууга көндүргөнү ачыкталды. Кармалган кишинин унаасын тинтүүдө шайлоочулардын дареги көрсөтүлгөн тизме менен ири суммадагы акча каражаты алынган деп жазылат УКМК тараткан билдирүүдө. Учурда жогорудагы фактыларды аныктоо жана документтештирүү, шайлоочуларды сатып алуунун жогорудагы мыйзамсыз схемасына тиешеси бар башка адамдарды аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. УКМК депутаттыкка талапкерлер учурдагы шайлоо мыйзамдары жана саясий партиялар тарабынан шайлоо мыйзамдары бузулган учурда мыйзамга ылайык катуу чаралар көрүлөрүн эскертет. Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо. Мама. Мама. Социалдык тармактарда кара кече көмүргенинде өлкө жетекчилигинин көмүрдүн тоннасы 3000 сомдон баалуу саясатына нааразы болгон оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары нааразычылык акциясын өткөрүүдө деген маалыматтар тараган. Но это не точно. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын басма сөз кызматынан билдиришкендей, кара кече көмүргенинде онлайн камералар бар. Анда көрүнгөндөй айдоочулар тарабынан эч кандай нааразычылык акциялары өткөнү эмес. Кенде бир катар кезек күткөндөр бар, бирок баары көзөмөлдөнүүдө. Айрым кызыктар тараптар эски видеолорду жөнөтүп, кендин иштеши боюнча жалган маалыматтарды таратууда. Бирок азыр көмүргө болгон баа саясатынын процесси өлкө президентинин жеке көзөмөлүндө деп билдиришти ишканадан. 5:41, 11:17:21 водителдер машиналарында эле күтүп отурушат тартип менен. Камерадан көрүп турабыз. Ишканадан белгилешкендей, учурда көмүрдү кампаларга жеткирүү үчүн 100 жүк ташуучу унаа бөлүнүп, ташылып келген көмүрдүн тоннасы 3000 сомдон сатылат. Бишкекте 17 ноябрдан баштап коронавируска каршы ревакцинация, жалпак тил менен айтканда кайталап эмдөө башталды. Саламаттык сактоо министрлиги билдиргендей, адамдар бүгүнтөн тарта Борбор калаадагы бардык убактылуу эмдөө пункттарынан COVID-19 каршы вакцинанын кошумча 3-чү дозасын алса болот. Спокойно, я еще не колю. Калган аймактарда кошумча доза менен эмдөө бир жуманын ичинде башталат. Коронавируска каршы вакцинанын 3-чү дозасын орточо жана оор иммундук жетишсиздиги бар адамдар Мурда Синофарм, Синовакс вакциналарын сайдырган 60 жаштагы жана андан улуу адамдар алат. А когда они уснут? Через полчаса. Ошондой эле коронавирус жугу коркунучу өтө жогору медициналык кызматкерлерге, COVID-19 вирусунан жапа чеккен адамдарга да ревакцинацияга уруксат берилди. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар. Дарегибиз Бизон Чекит KGZ.